Намылуугар республика спордун бетерене солбулуват комментатор Иннокентий Уваровский көрүлген атыгар агас турнирга сахазырын булчуттар катынылар. Бирактаги Санников карьера ден Сергей тылына бастыңнары бухарар күрәкка жүрдүн команда катынна. Маңнагытын ыталлар тирәхиңе Нюрба Чурапчы мене хаңалас хаңалас улустарын командалар келдилер. Булжа сананы тыга спортинга ойбонолларыга элин келин түхүстүлер. Үз көрүнтүмүгүнөн бастыңдар атаныылар. Үхүз биристеах местага майя бастыкы командада эккеске чурапчы тагыстылар. Отон кыйла хатын майя үхүз команда төсүктө онна убаханан биремелинне. Биге кинетон сүрдө гүлөйтне анын үлүгө беринилек кийинен билебит. Анын убай ки болтуна биге үтө колубур болор эте. Кини кая бар күрөктиге кирен канык бар күрөктиген ишөй бады комментатордан аңара нигерен. Анын бай тыла үһө бар болон ата культура билебит билдер эте. Анын ишөй бады партын аңаран ингерен кепсен колорек күрөктиген ишөй бады тамнактыгы